Казахстандын экспорттоо каналы кеңейүүдө. Мажилисте премьер-министрдин орунбасары 2 миллион тоннага жакын атамекендик өнүм Батыш Европа менен Түндүк Африкага жөнөтүлөрүн билдирди. Кытай, Ооганстан жана Иранга да ушунча көлөмдө жиберилет. Борбордук Азия мамлекеттери жергиликтүү буудайдын негизги экспортерлору болуп саналат. Бүгүнкү күндө дан ташоо боюнча жогорудагы өлкөлөр менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлгөн. Ай сайын 250 миң тоннага жакын өнүм импорттоо пландалууда. Белгилей кетсек, өткөн жылдын аяк 10 айынын жана 9 айларында 2 миллион тоннадан ашык дан экспортолгон. Азыр бизден Борбор Азия алат. Жалпысынан Борбордук Азия менен Ооганстанга 5-6 миллион кетет. Өзбекстан 3,5 миллион тонна, Тажикстан 1 миллион, Кыргызстан 500 миң тонна алат. Бул 3 мамлекет бизден 5 миллион тонна сатып алышат. 5 миллион алат. Былтыргы жылы өткөн жылы дандын сапаты жана көлөмү да аз болгон. Ошондуктан бизде өздүк наркы жогору болду. Орусияда буудай бир аз арзаныраак болду. Бул жылы биз Орусия менен атаандаш алабыз. Биз арзан баада сата алабыз. Ошентип акырындык менен Иранга, Египетке кирип жатабыз. Азыр Перс булуңуна кирүү пландарыбызда бар. Анан Персидский заливге сол жакка барына кирмекчибиз акырын.